Тамактангандан кийин колду, оозду жуубаса, жиндерден зыян жетип ооруп калуусу мүмкүнбү дейт. Мүмкүн. Мүмкүн болот, урматтуу бир тууганым. Эреже катар айтыш керек. Жанагы жин тийген, жин менен аралашып кеткен дегендердин дээрлик басымдуу көпчүлүгү сүннөт амалдарга бекем болбогондон болот. Деги эле үммөттүн бактысыздыгы ошол сүннөт амалдар жакшы аткарылбагандыктан болот. Индиялык чоң алымдын китеби бар. Айтат, шакаваты умма. Үммөттүн бактысыз болуп калушу дейт. Ошол сүннөт амалдарга кайдыгер карап койгондугуна келип такалат дейт да. Ошондой эле жеке адамдын дагы. Кээде карап көрөбүз, намаз окуган, жолук салынган, үй бүлө, күйөөсү, салчу сакалы бар, жакшы да. Бирок үй бүлөдө бакыттуулук болбойт. Адам бактылуу болбойт. Бакыттын даамын сезбей кыйнала бере турган болот да. Эмнеге деп карасак, булардын жашоосунда сүннөт